Ассалам алейкум, кандайсыздар, достор? Бүгүн сметанник жасайбыз. Алгач эле унубузду элеп алып, сливочный масло разрыхлитель менен крошка жасап алып, бир жумурткага сахар менен аралаштырып, жакшы аралаштырып салып, ушундай жумшак камыр жасап алып, дем алчуга холодильникке салабыз. Андан соң начинкасын даярдайбыз. Вареный сгущенка менен бир аз сметана коштум. Ошол аралаштырып, ушинтип формага жайып, өзүңөрдүн каалооңуздарга карап ушинтип салып аласыздар. Начинканы салып, ичине жарым саатка холодильникке чейин коебуз. Жакшылап кызарып, бышып чыкты. Андан соң толуктай муздатабыз. Мен мындай карамельный сметанник экөөнү чогуу жасадым. Аябай сонун чыкты. Өзүңүздөр көргөндөй, идеальный, формасы да сонун, өзү да сонун чыкты. Сиздер да жасап көрүңүздөр.